Ошон үчүн жанагы истибра деген нерсе бар. Адам заара кылгандан кийин дароо чыгып дарата албайт да. Туруп кайра олтуруп, жанагы кишини ишин кылып келип, андайын дарата. Анткени келип турган дарат баштаган деле, жанагыдан кайра заара келсе даратын бузулган болот, урматтуу бир түрмөттү ханым. Анан шымга дагы жууп калып, анан ошо дарада сактанбаган деген ошон үчүн ошого өтө маани бериш керек. Бекеринен о Германияда экен бир аял мусулманчыл кабыл алган эмес. Иштеткен банияда. Банияда иштеткен аял киши. Мусулман эмес, жөөт аял ушундай бир нерсе. Анан аякта банияда ушундай экен адам келгенде банияга кирип атып, ич кийимдерин чечип калтырат экен, алар алып, анан жууп, анан чыкканда кургатып берет экен. Тартип ушундай экен. Жаңы кийим кийиш керек, анан кир кийим менен келип, жуунсаң кайра кир жууп калса, жуунганда кандай мааниси калат? Анан мынтип караса мусулман эместердики караса эле шоптордун баары бок болуп калган, башка болгон. Мусулмандардыкын караса кийимдер таптаз экен. Анткени ал кийимди алып өткөзүп алат да, жыртыгы жок, башка жокпу депчи. Караса булар ич кийимдери таза, а булардыкы ичтери кир. Ошентип өтүп өтүп акыраны сурап тур дагы, эмнеге силердик ушундай? Карасаңар бойлоруңар бирдей, бул деле күлтүрүндө, кайра күлтүрүндөрөк, мындай жылтырап сонун беттер аптан, сакалдар алынган жакшынан калып турат, силердики жүдөгөндөрөк, бирок шумуңар таптаза силердики. Деп анан кызыгып изилдеп баштаптыр. Кийин сураса айтыптыр, биздин дин ушуга буйруйт дептир. Динибизде истинча деген нерсе бар деп. Кой ушуга дини маани берсе, анда калганына жөн эле маани берет деп туруп, анан мусулман болуп тур экен да. Болуп тур экен эмес, болду мусулман. Экен десең жомок болуп калбай, болду. Факт бул. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн хадистеринде айтат, урматтуу бир туугандар, дени боюңарды кара кыла деген, тишиңердин тазалыгына маани бергиле деген. Кээ бир жерде барып учураша турган болсоң, сакал койгон мусулман болгон сүйлөшүп келип, ассаламу алейкум дегенде бетиңе күп деп ошол бойдон бир суткага чейин мурдуң ачып жүрө берет. Ассалам үйгө кирип атканда, үйдөн чыгып атканда, уйкудан турганда, бирөө менен сүйлөшөрдө, көп сүйлөгөндөн, көп сүйлөбөй калгандан кийин тиштерин мисвак менен тазалап турган. Ошол мисвак ошол учурдагы болгон жеткен каражат болчу урматтуу бир тууганым. Азыр колуңан келген каражаттар менен тишиңи жууп тазалаш керек. Сенден башка бир оозуңан жаман жыт келе турган болсо, демек сен жана периште келбейт. Пайгамбар алейхиссалам айтат: кам пияз, кам чеснок жеп мешитке кирбегиле. Адамдар жийиркенген жыттардан периштелер жийиркенип качып кетет деген. Эгерде оозуң сасып атса, бутуң сасып атса, колтугуң сасып аткан болсо, денең сасып аткан болсо, адамдар жаман көрсө, демек сенде периште дагы жок деген болот. Периште качып кетти деген болот урматтуу бир тууганым. Пайгамбар алейхиссалам айткан: чыканактарыңар, согончокторуңардын бардыгын тазалап жуугула деген. Биздин согончуктор жайында эмне болуп кетет? Калың-калың болуп кетип, батинке кийгенде касим соттун балонунда калың болуп кетет урматтуу бир тууганым. Ал деген пайгамбардын сүннөтүнө туура келбеген маселе. Тырмактар өсүп, ичине капкара кир толуп алган болот биздики. Аны пайгамбар алейхиссалам жаман көргөн, балким кир толуп калган тырмактан кусул өтпөй калышы мүмкүн деген кээ бир алымдардын пикири бар урматтуу бир тууганым. Кулактарын, аркаларын, моюндарыбыз, кийген кийимдерибиз пайгамбарыбыз алейхиссалам уктаганда, уктап тер дегенде сахаби аялдар балдарын жиберип барып пайгамбардын терине идиш тосуп терин куюп алышат. Анткени пайгамбар тазадан болгон үчүн тери дагы жыттуу жыттанган. Ал эми биздин терибизге өзүбүздүн катындарыбыз чыдай албай басасыбай жуунуп келишке кууп чыга турган отурматтуу бир тууганым. Анткени тазалык деген маселеге маани беришибиз керек. Кээде мусулманчылык дейбиз, күзүндө кийген чапан жайга чейин жуулбайт, кечирип коесуңар. Муну өз айтышыбыз керек да. Эми майканы текшерип көрө албадык, бирок анын сыртындагылардын бардыгы жакалар капкара жылтырап кеткен болуп кетет. Пайгамбар алейхиссалам айтат: аттахуру шатрул ийман. Тазалык ыймандын бир бөлүгү дейт. Тазалык ыймандын эмне бир бөлүгү дейт. Эгерде тазалык жок болсо, анда ыйманыбыздын бар экендигине мактанышыбыз жөн эле сөз болуп калыш ыктымалы бар.